Малайзияда, жигиттер, эки коттедж бар. Бул и бул, баардык условиясы менен. Алды дагы аябай кенен. Шашлык жасай берсеңер дагы болот, бала чака менен дагы ойногонго болот, и баасы дагы жакшы. Анан өзүнүн биякта эт жей турган, кыскасы, бүт баардык условия. Азиз, кандай экен? Байсал, кандай экен? Элдерге мияк керек. Мына, основном сиздерге ушул керек, мына. Олтура турган. Анан Шашлык. любой нерсе, кыскасы, уборный сыртында дагы, ичинде дагы бар. Анан мунун эң башкысы ичи мощный, мындай кенен, төшөк пөшөк бүт баардыгы бар, стиральный машина, телевизору, вай-фай, мына баардыгы. Кыскасы, келсеңер болот да. Арзан эле, Евразиянын өзүндө. Евразияда горячий источник дагы бар, билесиңер. Анан алды дагы кенен, бала чака менен дагы олтурганга өтө жакшы.